Махмал алтын кен комбинатында алтындың қоры жылдан жылға азайып жатады. Былтырқы жылға салыштырмалы бұл алтын 64 килограммға аз өндірілді. Бұл ағоршынча мекеменен 80 миллион шығаршасы бар, бұл туралы біздің қаралға комбинаттың директора білдірді. Анын расташынча бүгін күгінде Махмалда геологиялық шалғынды ойшысеріне негізінде есептілген 1,5 тонна алтын бар, бірек бұл көрсеткіш жылдағы қарағанда аз. Алими болжолду алтынын көлемі 14 тоннанын түзөдү. Агарата чалгындоо иштерин жүргүзүү үчүн 4 миллион доллар керек келет. Директордун айтымында мекемеде керектүү чектен ашык адам эмгектенет, бул дагы ишкананын буттан туруусуна тоскоолдук жаратып жатат. Алсак жылдык айлык майнага эле 20 миллион сом коротулат. Бүгүнкү күндө Макмал алтын комбинатында 1087 киши иштейт. Азыр болсо 48-50 кишиге кыскартууга дагы кол коюлду. Ушунун ичинен бизде деген негизи 800 эле киши иштеш керек. Менин бул жумушка дайындалып келгениме 15-20 күн болду, жаңы дайындалып келгениме. Кудай буйруса бүгүн ушул айдан баштап биз чыгаша кылбайбыз деген ойлорубуз бар, чыгаша болбойт деген пландарыбыз бар.